Сузак районунун тургуну Төрөбек Дыйканов кандай гана мамлекеттик маанидеги иш-чара болбосун аны калтырбай көрүүгө аракет кылат. Кызматка киришип жаткан өлкө башчысынын ант берүү аземи тарыхый күн экенин айткан аксакал президенттин алгачкы кадамына үй-бүлөсү менен биргеликте күбө болуп жатат. Өлкө аймактары менен кубаттуу деген Төрөбек аксакал жаңы кызматка киришкен президент элечтерин көтөрүүгө өзгөчө көңүл бурса дейт. Президенттин өзү карапайым элдей болуп мындай жанагындай эми болбостон өзү да толкунданып келгенин мен байкадым да. Себеби дегенде элдин көйгөйүн ушундай тарыхый учурда келгенин өзү да сезип атты болуш керек деп ойлойм да. Ошон үчүн элдин мүдөөсүн, элдин келечеги үчүн ак иштеп берет деген үмүт өтө чоң. Ушкам сарайда болчу, анан кийин болуп атат десе ашып шашып зорго ушу жетип келди да. Эми ал да бул дагы жүрөгүнөн сүйүнгөнүнөн баардыгыбыз эле эл журтубуздун баардыгы сүйүнүп атабыз. Иши кылып сүйүнүштөрүбүздү актаган адам болсун деген ишеничибиз чоң. Жаңы кызматка киришкен өлкө башчысы элдин ишенимин актаган. Өнүккөн өлкөнү курууга салымын кошкон президент болушуна эл үмүт артып отурат. Өзгөрүүнү күткөн калк эл мүдөөсү ишке ашса дешет. Ниет кылабыз эми өзү айткандай ак иштеп адал иштеп ушу элди Кыргызстанды бир дүйнөгө дүңгүрөт таанытып жашообузду жакшыртат деген. Худа кааласа ушул короче менен күрөшөт деп тилектешпиз. Ушу чоң өзгөрүүлөр болот деп күтүп атабыз. Анын ичинде мен дагы күтүп атам. Жакшы ниет жарым ырыстайт. Кудай буйруса жакшы жагына болот деп күтүп атабыз. Ал эми саясат таануучулардын айтымында тарыхый шарттарда ар бир коом инсандарды же болбосо лидерин өзү тарбиялап чыгарат. Өнүккөн башка державалардын тарыхын алып караганда өткөн мезгилдерде өлкө башкаруусуна келген лидерлер реформаларды жасоо менен күчтүү мамлекетти курууга жетише алышкан. Коомчулук ушундай бир инсанды тарбиялап чыкты дагы. Ал мына Садыр Жапаров болуп отурат. Бүгүнкү күндө инаугурация болуп атат. Бүгүн буну майрам катарында эле кабыл алсак болот. Ал эми калган жасай турган реформалары бул президенттин ошондой эле бунун командасынын иш маселеси болот дагы. Биз ушул эмеге саясий элитага биз шарт түзүп беришибиз керек. Албетте жардамыбызды беришибиз керек. Жалал абаддыктар жаңы өлкө башчысынын ишине ийгилик каалап, өнүккөн өлкөнү курууга мезгил келди деген ишенимде. Осман Уламсадыр уулу, Алмаз Саттаров, Ала Тоо 24, Жалал Абад облусу.